Баян Акматов. Сарыагачка акын Амантай Кутманалиев, баяндуу акын Баян Акматов. Кармасам кагаз утурулай, ушул баяндан койдум кутулбай. Кайгыра бербе, байкем, ай, кара көтөн ушундай. Билбейм, кандай көтөн болсо да, калсак болду учурук сыкпай. Кагылайын калыстар, байкемди кармап калчың учурбай. Касиет деген алдагыңы калемдин элең учундай. 20 жыл айтыш фон болду, жыла берсин алдыга кой, чиркин 20 кылым бузулбай. Ошентип алып сабак менен баштадык абалкы жолдуң аткарып. Айтсаң да кандай улаган могул Ахматым калды такшалып. Эмесе жеңилбес чечен айткактаңдай, кече жеңи жок акын айткандай. Айт, айт десе токтолбой, ашуудан шамал соккондой. Көк сермеген канаттайт, Көкчө менен Манастайт, Разазилиң эч ким талашпайт, ансыз да кээде жарашпайт. Бирок экелге болгон энчин айт, эбегейсиз сыймык кенчин айт. Рас айтышы бар беркин айт, азыркы заман темпин айт. Бирок токтобой жааган жамгырдайт, Токтогул менен Жамбылдайт, чын достукту туткандайт, кечээки Чыңгыз менен Муктардайт. Ысык көлдөй тереңдайт, жанагың Ысмайыл менен Догенендайт. Рух түркүгү далайдайт, илгеркиң Арстенбек менен Абайдайт. Алардын даанакер даанышмандыгын деги эле тарыхтан эч ким таба албайт. Көнө мурастарына кантип көкүрөгүң агарбайт. Азыр алардын бирөөнү таба албай, чиркин азыркы заман карайлайт. Ай, баракалла. Эмесе жеңи жок акын айткандай, дал эмиңин айтпай, бирин айт, чөп санабай гүлүн айт. Эңсеген элим үнүңдү айт, эртеңкиң эгемендик күнүңдү айт. Ошол эркиндик азат эмдиги элимең оңой келдибе? Же кааласаң ала койгун деп кече калдуу баш бирөө бердибе? Жок, бул 30-жылдагы өмүрүн берген уулдардын ополтоодой эрдиги. Ошол 30 жылдык майрамда кайрандардын ойлобой койсок мейлиби? Эй, бале. Алар Манастан кийин кыргыздын мамлекетин кураган, улутчул дешип аталып, небир токмок оңой чыдаган, залим фашисттен кыйын тергөөнүн запысын көргөн о бул адам. Көп келер айтсам атын жар, кечээки Төрөкул, Жусуп, Касымдар, ишенаалы, баяалы, ыйманаалы асылдар. Болбосоң Абдыкерим Эсенбек, Абдыкадыр баатырлар, эгемен күндүн алдында алардын эскерип кетер акым бар. Ушул эгемен күнгө жол салган ошолор экен да маркумдар, ойлоп көрсөк тең алтындар. Ошол эл үчүн берген доң өмүрүн, жең айтамбы сөздүн да төгүнүн. Бүгүн темага карап ырдасак, кайран ошол эстекем, элимдин туусу болду эле. Осмон кулгалы калым кул, орнотуп кеткен бекбекем, кагылайын эстекем, жаныңыз кайда кетти экен? Антсе дагы арт жакта калган майрама, 90 жылдык эстекем, болуп жатат майрама. Эстекем деген кыргыз рухунун болгон улуу майрама. Ушундай уюткул өнөрдүң ушинтип уланта берсин балдар. Ай, баракалла. Барда, таңдайларда ыр барда, айтыш майрам эмеспи? Ак комузун сунганда, домбура чалып не кылам, казакчаң айтып не кылам? Менде сарын жибөкөй тургандан, эхи. Өсөр элдин балдары, кабылан дейт бири бирин, өчөр элдин балдары, талибан дейт бири бирин, өсөр элдин балдары, жеңи жок дейт бири бирин, өчөр элдин балдары, эби жок дейт бири бирин, өсөр элдин балдары, жамбылсың дейт бири бирин, өчөр элдин балдары, маймылсың дейт бири бирин. Буга чейинкиң айтышты сар эсеп кылдым күлгүнүн, бабаларыңды кордосоң, балдардын жолун тордосоң, э чиркин, башыңа түшөт түндүгүң. Аска собулут этеги, ал бүркүттүн мекени, алгыр бүркүт илип жейт аркар кулжа текени. Киного келсе көп келет, айтышка келсең аз келет, аз болгон сымал бүркүттөр аз экен кыргыз эсеби. Толук кыргыз калкымды, байке, толуктап айта кетели, бири бирибизди кордобой, сен жеңи жоксуң дешели. Дал ушинтип, байке, бай булуттарды тешели. Көк асмандагы бир бүркүт Көкөң уулу өтөбү? Көк сулуунун ашыгы көп кызматты өтөдү. Тагдыры татаал болбосо, таасирдүү акын өсөбү? Ызасын элге билгизип ыйлабайт бүркүт эсели. Жалгыз таал менен сыйлашкан, жан дүйнөсүндө муң жаткан, жеңи жок акындын болчу көсөмүң, эхи. Айтыш болуп жаткан соң, айтыш алың оболу. Амантай деген байкебиз бу дүйнөнүн дой коногу, бири бирибизди макташалы деп айтты. Мен сизди жеңи жок десем болобу, эхи? Жеңи жок десең сүрдөймүн, ансе да жето сөзүм сүйлөйүн. Ырас, жер ааламдын чегине жеткен адам бар бекен? 7 күн аккан суун айтып төккөн адам бар бекен? Жеңи жоктун ак куржуна жетпеди, кайда калды экен? Ай ааламдын чегине жеткен адам бар бекен? Ак таңдай акын өтөдөн өткөн адам бар бекен? 6 күнү сабалап төккөн адам бар бекен? Атабыздын ак куржуна чиркин адашып кайда калды экен? Ал көзүн ачып кат билген, көп өнөрдү жат билген, арабча окуп кат билген, ар өнөрдү жат билген. Мурасын окуп олтуруп, кээде муңканып айтаарыр болду. Өзүнүн стилине салганда, бурулушта мүрзөсү бууралар басса көтөргүч, азыр бузулбаган чын болду. Калганын окуп олтуруп, кайгырып айтаарыр болду. Кайрылышта мүрзөсү каранар басса көтөргүч, азыр кайышпаганда чын болду. Ойлоп ойлоп олтурсаң, капталдан шамал урганда, кара сакал дирилдеп, какалбай төгүп турчу экен. Карегер жалы бириндеп, алдыдан шамал урганда, ак сакалы дирилдеп, адашпай агып турчу экен. Аргымак жалы бириндеп, ошол ак шуңкар куш асмандан айланып конор туурга. Алаңсап жүрүп таппаптыр асырап багар уулга. Көк шуңкар куз асмандан көкөлөп конор туурга. Бирок көп зарлап жүрүп зар болгону көтөрүп багар уулга. Ойлоп ойлоп тоңолтурсаң, караңгы түндөн алдарда карасаң асман, эй, үркөрдүн сулуулугу бар тура. Бирок калтыраткан аңа суукта жылуулугу бар экен. Эми наркы жагын азыр көрсөң, эмне бар? Ар акында терме бар. Көрсөң, акын азыр эмне бар? Көп акында терме бар, бирок алтын эмес, күмүш бар, ак нан эмес, күрүч бар. Күмүш өссө жез калар, күндүз өссө кеч калар. Арбагынан өтөнүн алакан жайып өтөмүн, талантынан өтөнүн дайыма таазим кылып өтөмүн. Байкең, ак комузду толгойсуз, абалкылардын ойлойсуз. Сизди жеңи жок деп мактадым, эңилген өтөң акындан жемениң эсен аман деп койбойсуз. Ак комузду толгойсуз, ардагым агам, ойнойсуз. Аалам аалам болгон соң, айтышта түркүн жойлойсуз. Мактаныч үчүн жемене байкем айкөт акын деп койбойсуз. Чарпылып канат кагарда чалдыккан экен алага. Ташкара кууп ийсе да, тагдыры кызык карада. Нурмолдо менен айтышып, бат эле жетти Марага. Жалгызстан менен кошуйлап, жан дүйнөсү жарада. Анткени заманында жеңи жок зар болгон экен балага. Бала деген балада, баласыз өмүр чалада. Туяксыз акын калды деп, байке, туз сепким келбейт жарага. Өлкөмдүн ар бир балдары өтөчүм болсун садага. Жеримдин ар бир балдары, о калкым жеңи жок үчүн садага. Баракелде, Амантай Кутманалиев, Баян Ахматов.